Бул имарат жаңы курулду. Эми мында Акчары айылынын 2000ден ашуун калкы медициналык жактан тейленет. İmarat içinde abistirge bardık şartlar tüzülgön. Jaŋı zamanbap bolup salındı da. Yani bu yerde bolsa bizim iğne sayı bölmesi deyiz. Bu yerde orularda kabul alıp iğne sayı bölmesi olat. Bu yerde bolsa bizde sanozel azırkı zamanbap menen. Bu yerde bolsa biz emdö jazaybız kichike baldarga. Ушу жерден эле эмдөө кылынат, башка комнатада эмнөө болбойт. Бу жерде болсо биз эми ооруларды кабыл алабыз. Айылдагы калктын саламаттыгына кам көргөн кызмат буга чейин эч кандай шарты жок. Эски жана тар имаратта болчу. Жаң имарат айыл элин өзгөчө курсант кылды. Эми мына бүгүн жаркыраган жакшы фап ачылды. Мына бул эми элдин тилегим, элдин кызыкчылыгы үчүн көп жылдар бою эңгектене берсин. Талас районундагы бир катар айылдардын үй бүлөлүк дарыгерлер тобу отурган имараттар дагы да болсо жаңыртылууга муктаж. Алардын бири Балбала айылындагы ФАП. Талас районунда мына кечээ жакында эле ушул эле үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун орто аркта ачылган жаңы ФАП. Биз дагы сүйүнүп кубанычта болгонбуз. Бирок бизде дагы мындан тышкары дагы 5-чи үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна караштуу Балбал ФАПы бар. Ошол жер ушунчалык көйгөйлүү да, аябайчы. Ошол ФАПтагы ушул долбоорго кирип калса аябай жакшы болот эле да. Белгилей кетсек, Талас облусундагы айылдарда 51 фельдшердик амбулатордук пункт иштейт. Жылдан жылга эски имараттарды жаңыртуу аракеттери мамлекеттик бюджеттен жана мамлекеттик атайын программалар аркылуу жаңыланууда. Салиха Сариева, Илхан Рустанбеков, Ала Тоо 24, Талас облусу.